Эч кандай ата-эне буга макул эмес. Дагы бир жолу айтайын, макул эмес. Я считаю, что при нынешнем подорожании, что это небольшая сумма. Айрым ата-энелер 2500 сом берүүгө макул болбогондордун балдарын класстан чыгаруу керек деген коркутууларын башташты. Подарка беребиз, чай пече кылабыз. Бере албаган ата-энелердин балдары тилекке каршы башка балдарды карап отуруш керек экен. Это просто унижение, да? Мен азыр Бишкек шаарындагы номер 17 мектептин алдында турам. Бул мектептин 4-классында эле 45 окуучу окуйт. Аталган окуучулардын ата-энелер комитети быйылкы жылга 2500 сомдон ар бир ата-энеден чогултуп жатат. Бул тууралуу бизге ошол ата-энелердин бири кайрылып, ал сумма көп экенин жана ал акчаларды бере албай турганын айтып кайрылды. Окуу жылы башталган соң 2-3 сентябрларда собрание өткөрүшүп, ага 22 ата-эне катышыптыр. На добровольной основе биз макулбуз 2,5 миңден бергенге классный копилкага деп. Анын ичинде дагы макул эместер бар, көп үй бүлөлүү балдар бар, жалгыз бой баккандар бар. Аларга карабастан 22 ата-эне макул болду. Силер дагы обязаны, должны подчиниться и сдать деп бизди мажбурлап келишет. Көп ата-эне каршы айткандан коркуп, ушу унчукпай эле көпчүлүккө баш ийип келгенбиз. По закону 51% голосов есть за спорт 2500 на нужды наших детей, а остальные просто обязаны подчиниться и сдать. А то, что журналисты пришли, фигня это все, просто нервотрепку устроили. Ничего противозаконного мы не сделали. Болжолду 45 окуучуга 2500 сом, бул 112 миңдин тегереги болот. Ал акчаларды ким чогултуп жатат жана алар кайда кетет, редакция талдөөгө аракет кылат. Алгач ата-эненин кайрылуусу боюнча аталган класстын класс жетекчисине кайрылдык. Ал комментарий берүүдөн баш тартып, бирок бул акчалар тууралуу маалыматы жок экенин, ал ата-энелерден 1 сом да сураган эмесмин деди. Аталган мектептин мүдүрү дагы интервьюдан баш тартты. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгынын негизинде быйылкы жылдан баштап мектептерде окуучулар үчүн эч кандай акча каражаты чогултулбайт. Бирок ата-энелер комитети өз ыктыяры менен кандайдыр бир каражатты балдар үчүн чогултса, ага эч ким тыюу сала албайт. Бирок ата-энелерди акчаны мажбурлатып чогултууга же анын баласын кодулоп бөлүүгө болбойт. Себеби барыңыздары билгендей, ата-энелердин бардыгы кааласа акчаны берет же бербейт. Я сама это не собираю, это не моя личная воля. Родители сами решили, они меня просто избрали как ответственную мамочку, которая может все это хорошо обеспечивать и делать закупы там, потому что у меня бывает есть свободное время. Эти родители это попросили меня такую сумму, чтобы я взяла, чтобы им было удобно, это удобно родителям оплатить одной суммой. И разделим это на 4 чаепития. Плюс и у нас еще классный руководитель дает какие-то постоянные 5-минутки, постоянные какие-то эти на бумагу и картридж для принтера, которые расходуются тоже на наших детей. У нас в школах проходят конкурсы какие-то, там мы ставим спектакли, ставим сценки. После этих сценок как стимул, чтобы они дальше продолжали выступать, и как поощрение мы им делаем сладкие подарки. То есть мы им делаем сок и какой-то сладкий такой вкусный подарок. 2,5 миңден берген ата-энелердин балдарына подарка беребиз, чай пече кылабыз. Бере албаган ата-энелердин балдары тилекке каршы башка балдарды карап отуруш керек экен. Это просто унижение, да? У нас в прошлом году перегорели лампы. Мы хотели поменять лампы. 2 лампочки всего, это вышло бы недорого. Но, оказывается, в нашем классе 10-летней давности лампа, а сейчас выпускают лампы нового образца. И нам пришлось поменять все лампы, все 10 ламп. Было предложение оставить копилку, как в прошлом году. Туда будут входить хозтовары, уборка, обслуживание принтера, непредвиденные расходы, 3 или 4 чаепития на праздники, подарка учителю не будет, то есть 2500. Ата-энелер мектептеги чарбалык буюмдар жана канцелярлык товар үчүн акча дегеле чогултушу керекпи? Мамлекеттик бюджеттен ар бир мектепке булар үчүн каражат чогултулбайбы? Негизинен жалпысын ала турган болсок, болгон хозтовар болобу, канцтовар болобу, ошол болгон суммалардын баары ар бир райондун өзүнүн балансында турган каражат болот. Бюджет каралганда ошол жакка бөлүнүп, ошол жерден каралат. Демек ата-энелер ал канцтоварга, хозтоварга акча чогултпаш керек. Сөзсүз түрдө чогултпаш керек, себеби бюджеттен каралган каражаттардын баары статья болуп бөлүнөт. Жылдын башында эле бекитилип заявка берилет, ошого жараша ошондой каражаттар бөлүнүп, ошол тиешелүү иш аракеттер көрүлөт да. Мектептин болгон кызматкерлердин баардыгысы
эгерде ушундай акча чогулткан каражат чогулта турган боло турган болсо, анда алар сөзсүз түрдө жоопко тартылат. Түшүндүрмө иштерин жүргүздү класс жетекчисичи. Мен сиздерди чогулткула деген жокмун, бардык нерсенин бардыгы жетиштүү бар деп түшүндүрмө иштерин жүргүздү. Эми калган ата-эне, ар бир ата-эненин өзүнүн түшүнүк деңгээлине жараша да. Я считаю, что при нынешнем подорожании, что это небольшая сумма. Родители сами понимают, что это небольшая сумма. Классный руководитель даже не в курсе, сколько мы собираем. Родители сами решили собраться на нужды своих детей. Ни на шторы, ни на цветы, ни на линолеум, ни на батареи. Ничего эти деньги не только на наших детей. Эч кандай ата-эне буга макул эмес. Дагы бир жолу айтайын, макул эмес. Атайын шайлап алып, бизди мажбурлап, кыйнап бересиңер. Эгерде ата-эне өз ыктыяры менен, мисалга алсак, өз ыктыяры менен бир нерсе сатып алгысы келип атса, анан ал жеке өздөрүнүн иши да. Биз ал ата-эненин өзүнүн ишине кийлигише албайбыз. Бул маселе козголгондон кийин аталган класстын ата-энелер группасында айрым ата-энелер 2500 сом берүүгө макул болбогондордун балдарын класстан чыгаруу керек деген коркутууларын башташты. Я очень постараюсь узнать, кто это, и когда я узнаю, я обращусь к журналистам в оправдании главы родкомитета и классной руководительницы. Справедливость никто не отменял. Мир не без добрых людей. Можно постараться узнать. Знакомые же есть. Да проблем узнать труда не составит, если постараться. Просто неохота пока поднимать всех знакомых и вычислять. Подождем, что скажут, и тогда начнем. Если узнаем, можно писать заявление, чтобы ее ребенка исключили из нашего класса. Неуважаемая, удалитесь. Вам здесь делать нечего, вы добились чего хотели. Ведь без охраны в школах сейчас происходит ужас. То в туалет женские мужики заходят, то к детям подходят, угостить чем-нибудь предлагают. Вы за своего ребенка, если не боитесь, то наших вам придется уважать. Ведь не факт, что завтра в нашу школу не зайдет педофил какой-нибудь и будет трагедия. Чындыгында ата-эне өз каалоосу менен берсе, бирок экинчи ата-эне бере албаса, ал ата-энени басмырлоого, баланын ата-энесин билип, анан ошол баланы мектептен чыгарып жиберебиз деген бул эч кандай мыйзамдарга туура келбейт. Эгерде ушундай басмырлоо кайрадан кайталанса, анда Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана Илим министрлигине кайрылышыңыздар керек. Эч кандай коркпоңуздар. Бизди мектептен чыгарып жиберет, администрация бизге кысым көрсөтөт деп ойлобоңуздар. Бизге ачык эле кайрылып келсеңиздер болот. Ата-энелер комитети ыктыярдуу түрдө чогулткан акчаны дагы бере албасаңыз бул уят эмес, себеби биринчи адамдын шарты болот, экинчисиники болбойт. Бирок кайсыл бир ата-эне дагы бир башка ата-энени мажбурласа, бул тууралуу үн катыңыз.